Bütün Kırgızstan'dan hükümeti atstavkaga getirüü sunuşu çetke kagıldı. Şardık sot kemprovat boyunca karmalgandardı abakta kaltırdı. Al emi korrupciyaga şektelip karmalgandar koyu berildi. Koomdogo orun algan okuyalar menen tanıştıram, salamatsızbı. 30 aprel günü erteng menen Talastagı Malbazardan uuru karmaldı degen videolar internetke jayılgan. Anda turgundar 25-30 jaştagı belgisiz adamdı akça урдады деп шектеп кармап алышып, мамыга байлап уртукмок алышкан. Окуя коомдо резонанс жаратты. Текшерүүнүн жүрүшүндө сабалган жаран өзүн 1993 жылы туулган Бишкектин тургуну деп тааныштырганы. Бирок Ысык Көл районуна караштуу Григорьевка айылынын 1989 жылы туулган тургуну экени аныкталган. Жанынан 35200 сом акча каражат алынган. Ал эми бүгүн 2 майда Талас облусунун ички иштер башкармалыгы кылмышка шектелген 2 адам кармалганын билдирди. 1981 жылы туулган жаран шектүүнүн шериги экени аныкталып кармалды дешти милициядан. Аталган окуялардан кийин президенттин администрациясынын маалымат саясатынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков негатив кабарларды жазып таратпоого чакырды. Антпесе өлкөгө келе турчу туристтерди үркүтүп алабыз дейт. Тилекке каршы нарында мас болуп алып жашпаланы зордукта өлтүргөн. Таласта мал базардагы жапайчылык жазалоо деген сыяктуу көрүнүштөр туристтик сезонго кесепетин тийгизет. Аны болсо биз баарыбыз жарышып таратып жатабыз. Жаманды жашырып жашын ашыралычы. Мына ушундай окуядан кийин Таласка, Нарынга бирөө келеби? Туризм өнүккөн башка өлкөлөрдө деле кылмыш кырсыктар болот. Бирок алар жарыялап өз мамлекетинин кадыр баркын төмөндөтпөйт. Мүмкүн болсо жагымдуу маалыматтарды чет тилдерде жарыялап туристтерди кызыктырсак пайдалуу болот эле. Орунбеков эч болбосо кылмыш кырсык өңдүү кабарларды майда тамгалар менен жаңылыктардын соңуна жазууну сунуштады. Негатив жаңылыктарды жазбоо идеясын буга чейин Минкаптын башчысы Акылбек Жапаров дагы сунуштаган. Ал өткөн жылдагы 2 милиция тарабынан зордукталган өспүрүм кыздын окуясын мисал келтирип, мындан кийин туристтер Кыргызстанга келбей турганын айткан. Инфляцияны эске алуу менен Кыргызстанда электр энергиясына тариф 1 сом 40 тыйын болуш керек. Мындай пикирин энергетика министри Талайбек Ибраев биринчи радиого билдирген. Айтымында электр энергиясынын тарифин саясатка байлап коюшуп, 2015 жылдан бери көтөрүлбөй келген. Өзүбүздүн ошо энергетикада тариф саясаты боюнча жылга инфляцияга көтөрүлүш керек да. Жылда бизде билесиңер да, жылда инфляция болот. Доллардын кымбатташы, башка чаа эмелердин энергетикага колдонулуп аткан чарбалар жана биздин эле ошол трансформатор, май, провод ошол сыяктуу бүт эмеге дүйнө жүзүндө инфляция болот да, ошол сыяктуу кымбат товарлар болуп келген. Ошондон бери 2015 жылдан бери бул тариф кымбаттаган эмес. Биринчиден эң эле чоң көйгөйлүү маселе эмне себептен кымбаттаган эмес? Бул энергетиканын тариф саясатын политикага байланыштырып койгонда. Эми мына биз жылга эле ошол эгерде энергетиктерге мүмкүнчүлүк бергенде жылга инфляция менен көтөрүлүп келгенде ошондо 2010 жылга салыштырганда бүгүн 2023 жылы ошол биздин жана мен айтып аткан тариф саясатынын инфляциясы боюнча кеткенде бүгүнкү күндө 1 киловатт саат электр энергия 1 сом 40 тыйын турмак. Эми ошол инфляцияны деле карабай, анан биз тариф саясатын мына жылга карайбыз дегенде баягы өзүңөр билесиңер политический баягы шайлоолор болуп калган, же дагы бир жогорку кеңештин шайлоосу, же референдум, же болбосо тиги президенттик шайлоо болуп келе берген да. Ошентип бул тариф саясатын ар бир баягы биздин мамлекеттин башына келип аткан саясатчылар токтотуп келген да. Белгилей кетсек, өлкөдө 1 майдан тарта электр энергиясы 23 тыйынга кымбаттап 1 сомду түздү. Ал арада бүтүн Кыргызстан фракциясынын министрлер кабинетинин толук курамын кызмат орундарынан бошотуу сунушу конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети карап четке какты. Бул тууралуу Мирбек Мунарбек уулу билдирип, комитет бул маселени 28 апрелде кезексиз жыйында караганын айтты. Эске салсак, бүтүн Кыргызстан министрлер кабинетинин курамын толугу менен кызматтан кетирүү сунушун 27 апрелде берген. Мындай чечимге өкмөттүн баш мыйзамдагы 44 беренесинин 2 бөлүгүндөгү талаптарды аткарбаганы негиз болгон. Бүгүн 2 майда Бишкек шаардык сотунда кемпроват иши боюнча абакта отурган саясатчы активисттердин баш коргоо чарасы карала баштады.
Процесте чагылдырууга келген Говорит ТВ'нын журналистин сот департаментинин кызматкерлери сүйрөп чыгарып салышты. Соттун жапырт кармалгандар боюнча чечимине келсек, шаардык сот активист Эрлан Бекчороо уулун абакта калтырды. 17-апрелде 1-май райондук соту активисттин абактагы мөөнөтүн 20-июнга чейин узарткан. Ал эми бүгүн шаардык сот райондук соттун чечимин күчүндө калтырды. Шаардык сот ушундай эле чечим менен Бектур Асановду дагы абакта калтырды. Ошондой эле оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун Рита Карасартованын дагы баш коргоо чаралары каралды. Соттун чечими боюнча Асанбай Бирбекович Жээнбековду 1-май райондук сотунун чечими күчүндө калды. Мындан кийин айтканда 20-июнь 2023-жылга чейин камакта болот. Мындан кийин кадамдарыңыздар кандай болот? Бул чечим даттанууга болот. Анда 20-июнда өткөндө уже 5 күн мурун сотко апарат келишет да. Же сотко жиберет бул иште. Же кайра узартууга болот. Чечим боюнча эмнелерди айта аласыз? Негизсиз деп эсептейсизби? Эмне үчүн? Эмне? Бир аныкталган паспорту бар, жашаган жери бар, кача турган эч кандай ойлору жок. Анан өзү тергөөчүлөр тергөө бүттү дейт. Иш менен таанышканга ушул 20-июнга чейин бизге подозрение керек дейт да. А иш менен тааныш үчүн тергөө бүтсө тергөөгө келише алабызбы бизчи, туурабы? Анда таанышуу үйдөн келип таанышып ал иш менен ошол. Баары жакшы болот, кыргызстанда эркиндик болот. Кыргызстан эч качан авторитардык мамлекет болбойт. 17 апрелден бери эмне өзгөрдү? Эчтеке өзгөрө элек. Эчтеке өзгөрө элек. Кемпроваттын берилишине каршы чыгып, жапырт кармалган 20-дан ашуун саясатчы активист былтыр октябрдан бери абакта отурат. Ийим аларды бийликти басып алууга жана массалык башаламандыкка айыптоодо. Кармалгандар коюлган айыптар далилденбегенин билдирип келет. Бийликти сындаганы, интернеттеги жазган посттору үчүн абакта отургандарды кеп кылып жатсак, мамлекетке миллиардтаган чыгым келтирген Тенгиз Бөлтүрүк аптанын соңунда үй камагына чыгарылды. Ал келтирилген зыяндын 844 миллион сомун төлөп бергенин башкы прокуратура билдирди. Кумтор Голд компания ишканасынын мурдагы тышкы башкаруучусу Тенгиз Бөлтүрүкө коррупция беренеси менен иш козголуп, тергөөнүн жүрүшү менен мамлекетке 1 миллиард 146 миллион 449 мың 161 сом зыян келтирилгендиги аныкталган. Учурда келтирилген зыяндын 80%га жакыны, тактап айтканда 844 миллион 512 мың 858 сому Тенгиз Бөлтүрүк жананы менен бирге кармалган айыпкерлерден өндүрүлүп, мамлекеттин казынасына кайтарылды. 2021 жылы Кумтургенин Кыргызстан өз карамагына алып, аны Тенгиз Бөлтүрүк жетектеген. Кийин ага Улуу Көчмөндөр мурасы улуттук холдингин башкаруу укугу дагы ыйгарылган. 2022 жылдын сентябрь айында Бөлтүрүк коррупцияга шектелип кармалып, мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтиргени айтылган. Өлкөнүн эсеп палатасы Кумтордун Бөлтүрүк башкарган учурундагы отчетун жарыялап, анда кызматкерлердин эс алуусунан баштап кайрымдуулукка чейин коротулган эсепсиз миллиондор ачыкталып кызуу талкуу жараткан. Айтмакчы, мунун алдында ушундай эле коррупцияга шектелген Токмоктун мэри Урмат Самаев дагы 25 миллион сом төлөп үй камагына чыккан. Коомчулукта жеген миллиондорун кусуп эркиндикке чыгып жаткан коррупционерлердин акчасы кайда экенине кызыккандар дагы чыгууда. Бөлтүрүк аван мамлекетке алып келинген зыянды төлөдү деген шарты менен бошотулдубу э? Бул канчасы чындык? Алынып келинген зыян кана? Ачыктап бере аласыңарбы? Айшембейм, тергөөчүнү алдап же буйрук берип сунуштаманы сотко киргизди деген ой келет. Оюм чындык болуп чыкса, анда тергөөчүнүн башы кыйылат кийин. Ай бир мандем жатат деп ойлойм. Буну жөн чыгарган жок, качырышат же киши колдуу кылып көп сырлардын изин буйткоо деген ойду олтурам. Ушул кускандарында эле кусундуусу кайда жана неге кетип жатканы ачык деле болбой жатат го. Бүгүнкү күнгө чейин канча адам кусту мамлекеттин казынасына ККНБ жооп берип койгула, эл журтка ачыктап койгула да. Коррупция темасын улай эле. Эки күндөн бери соцтармак коррупция боюнча күнөөлүү деп табылган Райымбек Матраимовдун колун өпкөн мурдагы чиновник Кылычбек Саркарбаев тартылган видеону талкуулап жатат. Давай. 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 Дав
Көкүл атамдын колунан өпкөндөн жаман нерсе көрөлгөн жокмун деген Кылыч Саркарбаев видео боюнча үн катты. Райымбек Матыраймов менин өкүл атам. Кичинекей кезимден мени чоңойткон, кыйын учурда жардам берген инсан. Мен бул кишини абдан сыйлайм. Менден башка дагы көптөгөн адамдарга жардам берет. Өкүл атамдын колунан өпкөндөн эч жаман нерсе көргөн жокмун. Чымынды пил кылуунун кереги жок. Эгер кимдир бирөөгө урмат көрсөтсөм, бул ар бир адамдын жеке укугу. Ал эми соц тармак элдин назарын бурган тойдогу окуяны тамашага салып ырдап да чыгышты. Кайра келдик булак үйдүн алдына, мыкты мыкты жаңылык таралды да. Ак каранын ылгайбыз, тамашанын ырдайбыз, кыргыз элим батпасын деп кайгыга. Жылыды биринчи май чай болду, ушул жума кызыктарга бай болду. Колго кармап алтынды, таң калдырып калкымды, депутаттар хайп жасаган ай болду. Ölür düşürüşüp çürüktü. Mekteplerde bomba var dep çüdöttü. Evakuatsa kılışıp, eldin barı çıkışıp, Bişkek'imde bir kızıktay gün öttü. Restoranda toy topurlar köp boldu. Rayım milyon gayra çurtka söz boldu. Görüşmögönü köp boldu. Eki gözüm tört boldu. Öp süylebey andan göre öp koldu. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада Ош бажысында иштеген жогорку кеңештин депутаты Надира Нарматованын уулу Азатбек Нурденов аткезчилик менен кармалганын 24 KG агенттиги укук коргоо органдарындагы өздүк булактарына таянып жазды. Алдын ала маалыматтар боюнча Азатбек Нурденов башкы прокурор Курманкул Зулушевдин кайниси кармалган кылмыш ишинин алкагында УКМК тарабынан камак алынган. Эске салсак, буга чейин УКМК Кытайдан аткезчилик жол менен товар ташыган бажычылар менен ишкерлердин кармалганын билдирген. Алар мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтирген. Арасында Курманкул Зулушевдин жакын тууганы бар экенин Камчыбек Ташиев ачыктаган. 2 күндөн бери биз өтө бир чоң табуучундай коррупциялык схеманы кармап алып чыктык. Ошонун негизинде мына кече түнү менен иштеп 8 адамды кармадык. Алар кимдер? Алар ушу таможня иштеген таможниктер жана ушу баягы жүктөрдү декларация кылгандар, жүк ташыгандар, ошо Кытайдан Өзбекстанга жүк ташып өткөргөндөр транзит менен. Негизинен бул жерде чоң суммадагы коррупциялык схема иштеп турган. Азырынча алдын ала айтуулар боюнча 1 миллиард сомдун тегерегиндеги зыян келтирилген бюджетке. Ошолордун арасында туура курмалтуктар иштин бир тууган кайниси бар экендиги бул чындык. Жана алдагы азыркы күндө сурак берип жатат. Бишкекте бүгүн саат 11:00 чамасында номер 4-чү мектеп гимназиясына бомба бар деген маалымат түшкөн. Свердлов райондук милициясынын басма сөз кызматынан билдиришкендей, мектептин аймагы милиция кызматкерлери тарабынан курчоого алынып, мугалимдер жана окуучулар эвакуацияланды. Бишкектеги окуу мекемелериндеги жарылуучу заттар тууралуу маалыматтар соңку кездерде байма-бай айтылып, бирок далилденбей келет. Аталган маселе боюнча буга чейин парламент депутаттары жана укук коргоочулар бийликке бир нече жолу кайрылышкан. Ак Ордо конушунда үйү түрттүрүлгөн келин жаңы салынган үйгө көчтү. Маалым болгондой, 4 балалуу Марал Шараболотова 1 майда үй бүлөсү менен жаңы үйгө көчүп кирген. Белгилей кетсек, буга чейин Ак Ордо 3 конушундагы жер чырынан улам үйү түрттүрүлүп, балдары менен көчөдө калган келин тууралуу видео тарап резонанс жараткан. Президент Садыр Жапаров 5 мартта Ак Ордо конушуна пландан тышкары барып, аталган үй бүлө менен жолуккан. Кийинчерээк 4 балалуу келинге жаңы үй салына баштаган. Аны Ассафра кайрымдуулук фонду салып жатканын Садыр Жапаров билдирген. Ушундай окуялар менен чыгарылышты жыйынтыктайм, кайрадан көрүшкөнчө.